Урматтуу мекендештер, ак жерибизден айыпталып абакта жатканыбызга бир айдан ашты. Коомчулукка акыйкаттуу териштирүү жүрүп жатат деп отчеттор берилип жатса керек. Ачындыгы менде териштирүү иштери боюнча чоң күмөн жаралды. Эмнеге дегенде өткөн бир ай аралыгында тергөөчүлөр мени бир да жолу чакырып, айыптоо иш боюнча суракка алган жок. Өз ишин мыкты билген кызматкерлер жасалган иште элди башаламандыкка чакыруу бар же жок экенин далилдеп коймок. Тилекке каршы ИИМде профессионал адистер жетишпейт окшойт. Алардын эң башкы максаты бизди темир тор артына камап, башкаларга сес көрсөтүү менен гана чектелүүдө. Эгерде 11 журналист эл рыскысын жеген мам кызматкер болгондо 2 күнгө жетпей эркиндикке чыгып кетишмек. Укук коргоо органдары аларга гумандуулук кылып, балдарынын жаш экенин, соттолуучунун ден соолугу эске алынды деп чыкмак. Ачуу чындыгы ушундай, бирок аны эч бир кызматкер моюндагысы келбейт. Журналисттерге жалган жала жаап, айып тагып, абакты карай айдагандарга жаратканым өзү тараза.